Кыргызстан айыл аймагындагы мына ушул массивдеги 100 гектар жер союз мезгилинде алма бак тигилген эң ири аянт болгон. Эгемендүүлүк алгандан кийин ал каралбай, алмалардын баары түшүн бербей калган. 2 жылдан бери бул айдоо жерлери жеке дыйкандарга бөлүштүрүлүп, кайрадан мурдагы калыбына келтирүү үчүн бак көчөттөрү отургузулуп баштады. Дыйкандар бөлүп-бөлүп алышкан, бирөөнүкү 7 гектар, бирөөнүкү 4 гектар, бирөөнүкү 20 гектар ар кандай болуп бөлүп алышканда, анан кийин жээгинен иштетип атат. Айдап кээ бир жерлеринде буудай тигишип атат. Буудайдан кийин үстүнө алма отургузуп, мондай кылып алма көчөт отургузуп атыр. Биягына жетишпегенине пока буудай себеп жерди тазалап атат да. Алма бак тигүүнү колго алган багбандардын бири Измаил Алымкулов өзүнө бөлүнгөн 1,5 гектар жерине 250 түп алманын, 180 түп кара өрүктүн жана 80 түп жүзүмдүн көчөттөрүн отургузган. Бара-бара анын аянтын кеңейтүүнү максат кылууда. Келечекте Куда каласа да ушинтип кеңейте берейин деп отурук. Жылдан жылга ушинтип кошуп кичине. Насыя алып, насыянын негизинде эмне кылып атыркы да? Азыр былтыр тиккенбиз, быйыл тазалап ичин түйүн эле бекемдеп суусу менен эле камсыз отурук. Бак тиккен соң ал жемишин 3-4 жыл аралыгында бере баштайт. Бул убакытка чейин аны жакшы карап, бутап, зыянкечтер менен илдеттерден арылтып, кам көрүү керек. Акыркы мезгилде мында суугаруу иштери жүрүп жатат. Анткени биринчи суугаттан дал ушул бак аянттарын чыгаруу тапшырмасы коюлган. Багбандардын айтымында эмгек кылсаң эле акыбети кайтат. Эл эмгегин жер жебейт. Андыктан багбан менен дыйкандар бел чечпей талааларда. Гүлясыл Калыкова, Кайнар Орманов, Бакыт Кыязов, Талас облусу, ЛТР.